Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов Бишкек шаарына расмий иш сапары менен келген Казакстандын премьер-министринин орун басары тышкы иштер министри Мухтар Тлөөберди менен жолугушту. Жолугушууда саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык байланыштар талкууланып, тараптар кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалды жөнгө салууга тиешелүү маселелер боюнча пикир алмашты. Төрага Талант Мамытов Кыргызстандын аракети менен жаңжал тынчтык жолу жана дипломатиялык алакалардын алкагында жөнгө салынып, окуянын курчушуна жана курмандыктардын санынын өсүшүнө бөгөт коюлганын маалымдады. Айрыкча кыргыз тарап мамлекеттер аралык маселелерди диалог жана бардык жетишилген келишимдерди сактоо жолу менен чечүүгө кызыктар экендигин белгиледи. Ал эми бордош эки элдин кызматташтыгы тууралуу да сөз кылган төрага салтка айланган жогорку деңгээлдеги өнөктөштүк жана жигердүү алака бардык багыттагы өз ара байланыштарды камтый тургандыгын кошумчалады. Тарыхтан алып караганда бир эл бир журтпуз. Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы мамилелер жаңы деңгээлге чыгып, мындан кийин дагы өнүгүш керек. Мына жакын карада биздин президентибиз Садыр-Кожоевич Казакстанга барып, расмий ошол жерде жолугушууларды өткөрүп келди. Ал жолугушууларда ушул маданий чөйрөдө экономикалык багытта, саясий багытта бир топ жемиштүү жетишкендиктерге жетишти. Мен ойлойм, ошол жетишкендик жакынкы арада бардык 300 ашат деп ишенем.